Salam dostlar, байланышта Sancho Bek kanalı. Буга чейин көрүп жаткан John Wick тасмасынын 4-бөлүгүн интернет айдыгынан мыкты сапатта эч эле таба албай койдум. Бирок кандай болбосун оюбуз бөлүнбөй аягына чейин чыгарып коюуну чечип, кандай сапатта болсо дагы чыгара берүүнү туура көрдүк. Анда достор John Wick тасмасынын 4-бөлүмүн көрүүгө даяр болсоңуздар баштайлы. Ты готов, Джон? Тасманын башында каарманыбыз машыгып жаракаттарынын баардыгын айыктырып калганын көрөбүз. Ал Бойлер менен биргеликте кланга каршы согушун баштаган эле. Бир кезде эле суусу жок какыраган чөлдөрдүн биринде каарманыбыз ат минип алып тапанчасы менен аткыла 3 атчанды куулап бара жаткан. Анда жанагы үчөөнү тең жок кылат да кланды башкарган аксакалдар кеңеши жайгашкан жерге келет. Ал жерден сөздү көп өтпөй отурган адамдардын бирөөсүн дароо эле атып салып, мындан соң биз Уинстон башкарган Континенталга бир адам келгенин көрөбүз. Ал мени Мартис Винсент жөнөттү. Ал 12 отургучтун башчысы. Эми сиздин мейманканаңыз жок кылынат, ошондуктан сиздин бир гана саат убактыңыз бар деп айтат. Анда Уинстон оң колунда мейманканадагы адамдардын баардыгын чыгаргыла деп айтып, экөө ээрчишип алып Мартин Винсентке барышат. Анда ал адам Уинстонду карап эле аны урушуп жемелей баштайт. Сен тартипти бузуп койдуң, бул нерсең такыр кечирилгис нерсе. Эми буга кандай жооп бересиң десе Уинстон, мен аны тапанча менен аткылап салдым го, сен аткан менен өлбөй калбадыбы деп айтат. Ошентип арадан 1 саат убакыт өтүп Нью-Йорктогу Континенталдагы жардырып жиберишти. Андан соң Мартин Уинстон тапанчасын атып Уинстонго каратып, бирок аны атпай эле жанындагы жардамчысын бир атып эле өлтүрүп салды. Бул нерсе ал тараптан Уинстонго болгон катуу эскертүү болот. Биз мындан соң Мартиндин алдына көзү азиз бир кишини келгенин көрөбүз. Анда Мартин ага сага бир жакшы жумуш бар. Аны сен сөзсүз аткарышың керек десе, ал киши бул нерсеге каршы болуп, мага жумуштун дагы кереги жок. Мен бул нерсеге болду кайтпаймын десе, Мартин ага карап, эгер сен бул нерсени кылбасаң, биз сенин кызыңды өлтүрүп коебуз. Ошондуктан сенин буйрукту аткарбашка аргаң десе, баягы киши айласы жоктон эле макул болду. Көрсө Мартин көз азиз адамды John Wick'ти өлтүргөнгө жөнөтүп жаткан экен. Эң кызыгы бул адам бир кезде John Wick менен дос болуп жүрүшкөн экен эле. Мындан соң биз Япониянын Осака шаарындагы Континенталды көрөбүз. Ал жердин башкармасы Гуджи кызы Акира менен сүйлөшүп бара жаткан. Көрсө бул Гуджи John Wick'тин эски досторунан экен. Анда Гуджи адамдарын таштап коет да имараттын тамбашына чыгат. Көрсө John Wick бул жерге досуна жолукканы келген экен. Гуджи каарманыбызга, сен аксакалдар кеңешиндеги адамды өлтүрбөй эле коюшуң керек эле. Эми 12 отургучтун адамдары сени эч жөн коюшпайт. Алар сенин түбүңгө жетиши мүмкүн десе, каарманыбыз мен алардын баардыгын өлтүрөмүн деп айтат. Бир убакта эле кызы Акира атасын чакырганы келет. Көрсө 12 отургучтун адамдар бул жерге дагы жетип келишип, алар менен бирге жанагы көз азиз адам дагы келиптир. Анда ал адам Гуджиге, силер John Wick'ке жардам берип жатыпсыңар, бул маселени каны жок эле чечели десе, Гуджи ал жердин жарыгын өчүрүп салат. Ошентип 12 отургучтун адамдары менен Гуджинин адамдарынын ортосунда катуу беттеш башталат. Бирок отургучтун адамдары өтө саны боюнча көп жана аябай эле күчтүү болушат. Алар Гуджинин адамдарын чегеден эле жок кылып, алар артка кайтышып, бир кезде кызы Акира менен John Wick дагы мушташка кошулуп эле атыша башташты. Биз ушул жерде жанагы көз азиз адам өтө күчтүү экенин көрөбүз. Анткени ал бир кезде өзүнүн ипман болуп жүргөнүн эстеп кетти окшойт. Ошентип беттеш аябай эле катуу уланып, Гуджинин кызы Акира жарадар болуп калып, Гуджи кызын көтөрүп эле каарманга кайрылып, сен бул жерден кетип калганың, мен кызымды өзүм куткарам дейт дагы кетип бара жатканда, сен бул отургучтун адамдардын баардыгын жок кылгын деп эле коштошуп кетишет. John Wick ал жактан чыгып бара жатып, алдынан чыккан адамдар менен өтө катуу беттешип, огу түгөнүп калып, ал жерден нунчак таап алат дагы нунчак менен деле душмандарды жок кыла баштайт. Ошентип отургучтун адамдары түгөнүп калды, бир кезде эле жанагы көз азиз адам келип калды. Биз ушул жерде ал көз азиз адамдын аты Кейн экенин түшүнөбүз. Анда Кейн John Wick менен мушташкан эле аны менен сүйлөшүп, сенин айткан ушундай баленин баардыгы башталып жатат, сенин изиң канга буланып эле бүттү окшойт деп айтат. Ошентип экөө кызуу мушташып жатканда бир кезде эле бир бейтаныш кара терилүү адам аларды аткылай баштады. Көрсө бул ит менен жүргөн адам John Wick'ти ким өлтүрсө $18 миллион берилет экенин угуп, аны өлтүрүүнү каалап эле артынан ээрчип жүргөн экен. Ошентип убакыттын өтүшү менен John Wick'тин үчүн берилген акча көбөйгөндөн эле көбөйө берди. Ошентип убакыттан пайдаланып John Wick ал жерден качып кетип, Кейн болсо Гуджи менен кызы Акираны таап алат. Анда Кейн Гуджиге, мен сен менен мушташты такыр эле каалабаймын, болгону мага John Wick'тин кайда кеткенин айтып кой десе, Гуджи эчтекени айтпай эле аны менен мушташа баштайт. Бирок бул көзү сокур Кейн чындыгында эле өтө күчтүү экен. Ал бир канча убакыттын ичинде эле Гуджинин ичине кылычын сайып эле өлтүрүп салат. Бирок кызы Акирага тийишпей аны кой берип жиберип, сен мага бир күн өч алганда келерсиң, ошондо мен сени күтөмүн деп эле коштошуп кетишет. Биз мындан соң каарманыбыз менен Уинстондун жолукканын көрөбүз. Ал John Wick'ке, мен сени ошол күнү атып салбасам, сени алар өлтүрүп салмак, ошондуктан менин максатым сени куткаруу болчу деп айтып берет. Анда каарманыбыз мени издеп жүргөн адамдын аты ким деп айтса, Уинстон, анын аты Маркиз, 12 отургучтун башчысы. Эгер сен аны жөн эле өлтүрүп койсоң, анын ордуна башка бирөө келип олтурат. Ошентип ортоңордогу душмандык такыр эле токтобой калышы мүмкүн. Ошондуктан сен эркиндикке чыгууну кааласаң, аны өтө акылдуулук менен өлтүр деп эле кеңешин бере баштайт. 12 отургучтун өзүнчө тартиби
себеби бар. Сен Мартинди алардын жардамы менен жекеме-жеке беттешке чакырасың. Бирок бул үчүн сага 12 отуруштан тааныштар керек. Ошондуктан сен Берлинге бар деп эле кетип калат. Ошентип каарманыбыз Берлинге келсе, аны орус туугандары тосуп алганын ордуна эле байлап салышат. Көрсө Джон Уиктин айынан буларга дагы зыян жетип, башчысы болгон Пётр деген адамды өлтүрүп салышыптыр. Анда Пётрдун кызы Джон Уикти асып салат дагы аны коркута баштады. Сенин айыңда мен Маркиздин алдында тизелеп турганга туура келди. Анан да атамдан айрылдым. Эгер сен Маркизди өлтүрсөң деле эч пайда чыкпайт. Анткени анын ордуна башка адамды коюп коет десе, каарманыбыз сөз баштап, мен эгер 12 отуруштун чечими менен ага бетме-бет чыксам, бул маселени чечсек болот деп айтат. Көрсө бул орустардын кылмыштуу тобундагы отуруштардын катарында экен эле. Анда Джон Уиктин сөзү ал кызга бир аз жагып калды окшойт. Ал Джон Уикти бошотуп, менин атамды Харкин деген адам өлтүрдү. Эгер сен атам үчүн өч алып Харкинди өлтүрсөң, мен дагы сага жардам берем деп эле ошол жака жөнөдүт. Анда Джон Уик жанагы Харкин деген адамга жолукканы барса, ал жерге көз сокур Кейн менен кара терилүү ити бар адам дагы келип калган экен. Анда Харкин бул жерде баардыгыбыз бири-бирибизди өлтүргүбүз келип жатыптыр. Ошондуктан биз карта ойнойлу дагы кимибиз отсак ошобуз тирүү калабыз деп айтат. Анда картаны төртөөнө бөлүшүп, биринчи оюнда эле Харкин төртөөнү тең утуп алды. Бир убакта эле Джон Уик карта менен анын мойнун кесе салат дагы. Үчөө биригип эле Харкиндин адамдарына каршы эле муштажа башташат. Биз ушул жерде Харкизди эле былчыйган менен жөнөкөй адам эмес экенин көрөбүз. Анткени ал Джон Уик менен тең тейлаша мушташып эле аны бийиктиктен кулатып дагы жиберет. Кейн менен кара терилүү адам дагы ал жердеги Харкиндин адамдары менен мушташып, алардын көпчүлүгүн жок кылып эле качып чыгып кеткенге дагы жетишип калышты. Ошентип Харкин канчалык аракет кылып адамдарын жөнөтпөсүн, Джон Уик алардын баардыгын жок кылат да Харкинге кайрадан эле жетип алды. Анда экөөнүн ортосунда катуу мушташууланып, бул жолу Харкинди Джон Уик бийиктиктен түшүрүп жиберип, ал башы менен тепкичке түшүп эле ошол жерде жан берет. Анда каарманыбыз Харкинди өлтүргөнүм далил болсун деп анын алтын тиштеринин бирин алып алат. Мындан соң Пётр үчүн өч алдым деп Пётрдун кызы Катяга жана тишти алып барып берсе, ал уадасын аткарып Джон Уикти кайрадан өздөрүнүн катарына кошуп, анын Маркиз менен беттешерин колдоп чыгышат. Мындан соң биз Уинстондун Маркизге кагаз көтөрүп келгенин көрөбүз. Ал кагазда ошол беттеш тууралуу сунуш бар экен эле. Анда Маркиз Джон Уикти тоңотпой, анын мени беттешке чакырганга эч кандай укугу жок. Ал көчөдөгү эле бир сел-саякта десе, Уинстон сөзүн баштап, аны орус туугандары колдоп чыгыптыр. Отуруштардын тартиби боюнча сиз беттешти кабыл алышыңыз керек. Эгер кабыл албасаңыз, сиз дагы отуруштар дагы жок болот деп айтат. Анда Маркиздин иштин өзөктүү экенин түшүнгөндөн кийин жүрөгү деле түшүп калды окшойт. Ал Джон Уик кандай талаптарды коюп жатат десе, Уинстон ага, эгер беттешти утуп алса, ал толук эркиндикке чыгат. Анан да мени мурдагы ордума кайтарып, Континенталь мейманканасын оңдоп бересиңер деп айтат. Анда Маркиз эмне дешин деле билбей, макул бара бериңиз деп эле унчукпай калды. Ошентип эки каарманыбыз жолугушуп бир отургучка отурушуп, эртең менен боло турган беттештин тартиптерин белгилеп алышат. Бирок Маркиз каарманыбызды жеңишине такыр эле ишене албай жаткан. Ошондуктан ал Джон Уик ал жерден кеткенден кийин жанындагы Кейнга, сен эгер Джон Уикти таң аткачаңда өлтүрө турган болсоң, мен сени дагы кызыңды дагы бошотуп жиберем. Жана силерге эч качан тийишпеймин деп эле убадасын берет. Анда каарманыбыз дагы эртеси күнкү беттешке даярданып, боулерге барып эле андан жапжаңы кийим алды. Бул кийим жөнөкөй эмес, ок өтпөгөн мыкты кийимдерден бири эле. Маркиз болсо өзүнүн оюн ишке ашырайын деп Джон Уиктин өлүмүнө $26 миллион убада кылып, караларга кабар берүүчүлөр аркылуу Париж шаарында жайгашкан адам өлтүргүчтөрдүн баардыгына, эгер таң аткачаңда Джон Уикти өлтүрсөңөр $26 миллион аласыңар деген кабарын жеткирет. Ошентип биз шаардагы адам өлтүргүчтөрдүн баардыгы Джон Уикти издеп жөнөгөнүн көрөбүз. Алардын арасында Кейн менен кара терилүү адам дагы бар эле. Кызыгы бул адам өлтүргүчтөр даярданып жатып, каарманыбыздын буга чейин тасманын 3 бөлүгүндө канчалаган адам өлтүргүчтөрдү жок кылгандарын билген жок да. Ошентип бул жолу дагы Джон Уик ага жакындагандардын баардыгын жок кылып, шаардын ар тарабына качкан сайын жанагы караларга белги бере тургандар анын кайда жүргөнүн айтып бере беришет. Ошентип Джон Уикти эч ким өлтүрө албай жатканын түшүнгөн Маркиз анын өлүмү үчүн сыйлыкты $26 миллиондон $40 миллион дароо эле көтөрүп жиберет. Муну уккан кара терилүү адам ити менен ал жерге дароо эле жетип келип, Джон Уикке каршы чыккан адам өлтүргүчтөрдү ал дагы кошулуп эле өлтүрө баштайт. Анткени анын максаты жалгыз өзү гана Джон Уикти өлтүрүү эле. Ошентип жанагы кара терилүү адам менен бетме-бет келип экөө мушташып жаткан кезде, анын итин душмандардын бирөө атайын деп калганда, Джон Уик анын итин куткарат да качып кетип калат. Ошентип беттеш боло турган жерге аз эле адамдар калган эле. Бирок кызыгы күн чыкканга чейин Джон Уик ал жерге жетип барбаса, жеңилген болуп эсептелет экен. Анда тепкичтен чыгып бара жатса, ал жерден да көптөгөн душмандар пайда болуп, каарманыбыздын күч азайып эле мушташыш деле кыйын болуп бара жатты. Бир кезде эле ал жерде көзү сокур Кейн пайда болот дагы. Джон Уикке жардам берип эле душмандарды кылыч менен ал дагы жок кыла баштайт. Бир кезде
кезде кара терилүү адам дагы келип ал жерге Джон Уик итин куткарып калган үчүн ага жардам берип, алдыга чыккан душмандардын баардыгын жок кылышып, Джон Уик өз убагында бара турган жерине жетип барды. Биз ошол жерде Маркиздин ордуна беттешке Кейн чыга турганын түшүнөбүз. Көрсө ал беттеште утсаң кызыңды да сени дагы бошотом деп убада берген экен. Помни о своей дочери. Пшел нахер. Ошентип экөө 30 метр аралыкта бири-бирин аткылап, бирок октору таамай тийбей, акырында аралыгы 10 метр алганда каарманыбыздын ичине ок тийип, ал өзүнө берилген окту атканга жетишпей калган эле. Анда Маркиз сүйүнүп кетип эле анын жанына келип өлтүрөйүн деп калганда, ал тапанчадагы ок менен Маркиздин маңдайын теши атып салды. Көрсө тартип боюнча берилген окту атканга толук укугу бар экен. Ошентип ортодо калыс болуп турган адам Джон Уикке келип, сиз милдетиңизди аткардыңыз, сиз эми толук эркин адамсыз. Кейн дагы кызы менен эми эркин адамдар. Уинстон болсо мурдагы ордуна кайтып, Континенталдын башчысы болуп калат деп айтат. Бирок өкүнүчтүүсү Джон Уик алган жаракаттарынан өтө көп кан кетип, тепкичте түшүп бара жатып эле ошол жерден жан берип наркы дүйнөгө кете берди. Ошентип достор, бүгүнкү тасмабыз дагы аягына чыкты. Тасмадан менимче эки сабак алсак болгудай. Бири, эгер таш менен урганда аш менен уруп Джон Уик кечүрүмдүү болгондо, бул нерселердин баардыгы болбой ал тыптынч жашай бермек. Экинчиси болсо максатка жетиш үчүн Джон Уикке окшоп эч нерсеге карабай алдыга жылы бериш керек экен. Анда достор, кийинки дагы бир өтө мыкты тасмада жолугушканча, ден соолукту жакшырып максатыңыздарга сөзсүз жетиңиздер.